Алла Таала Курани Каримде айтат: «Уиза саалака ибади анни фа инни карибун ужибу дааватад даи», дейт. Эгерде менин пендем, дейт, менден сураса, мен ага жакынмын, дейт, анын дубасын кабыл кыламын. Алла Таала пенденин дубасын кабыл кыламын деп өзү Куранда айтып жатат. Бир шарты бар экен: эгер менден сураса, дейт. Экинчиси, анан менин пендем болсо, дейт. Кудайдын пендеси болуп туруп, Кудайдан сурасак, сөзсүз түрдө кабыл болот экен кылган дубабыз. Эгерде дуба кабыл болбой жаткан болсо, же Кудайдан башкадан сурап жатабыз, же Кудайдан сурап жатабыз, бирок Кудайдын пендеси боло албай жатабыз. Ушул эки шарт табылыш керек экен. Кудайдын пендеси болуп туруп, анан Кудайдан сурасак, Алла Таала эмне дейт? «Мен ал пендеме жакынмын, анын дубасын мен кабыл кыламын», — дейт. Караңызчы, канчалык.